Шамал айдап көлдүн киргил көбүгүн, кашка суудай мөлттөй түшкөн өмүрүм. Жыл айланып өткөн сайын жаштык күн улам сулуу, улам ысык көрүндүң. Мива бактай жемишимден күбүлбөй өстүм дуулап, эртең киме түңүлбөй. Ай, балалык асыл нерсе экен го, учкан куунун канатынын күүсүндөй. Кеттим алыс кеңдигимен кемибей, кери тарткан кербестикке жеңилбей. Ай, балалык жыргал нерсе экен го, карлыгачтын канатынын желиндей. Билсин бизди жаш муундар, мактасын, эскиртпесин, эстеринде сактасын. Алдыбызда өмүр турат түгөнгүс, артыбызда өлбөй турган эл калсын. Таштан болор, кумдан болор төшөгүм, аз да болсо сыртта калар сөздөрүм. Өлсөм дагы жаратып мүрзөөмдү, буудан болуп таскак салып. Бүгүн 12-декабрь, улуу акын Алыкул Осмоновдун дүйнөдөн кайткан күнү. Дал ушул күнү кыргыз поэзиясынын чолпон жылдызынын жүрөгү согуудан тайган. Бирок ал өлбөс ырлары менен түбөлүктүүлүккө бет алган. Канча кылым өтсө да, Алыкулдун ырлары эскирбестен адамзатты аруулап, жан дүйнөсүн байыта берет. Кыргыз эли барда Алыкулдай улуу таланттар эч убакта унутулбайт. Улуу тоо улам жакындап барган сайын заңкаят дегендей, Алыкулдун адабияттагы орду улам бийиктеп барат. Кыргыз Республикасынын Коомдук телерадио берүү корпорациясынын кызматкерлери Алыкулдун поэзиясына таазим кылышат. Корпорациянын жетекчилери, телерадионун жүгүн көтөргөн кызматкерлер, эфир жылдыздары жана техникалык, чарбалык жактан камсыздаган ар кыл бөлүмдүн өкүлдөрү Алыкул Осмоновдун ырларынан гүлдесте сунат. Кармасам деп кылтак салып үйүмө, карайм, карайм, келеби деп күнүгө. Магалданып эс ала кет бир минут, алдың кызык, артың өкүнүч, дүнүйө. Күндөр өтөт, күндөр өтөт зыпылдап, карлыгачтын канатындай лыпылдап. Күлүк күндөр өткөн сайын заманам күлүп карап, жашка айланып жылтылдап. Күндөр өтөт, күндөр өтөт байкалбай, өткөн күнүн үйүрүнө кайтарбай. Ого бетер күчкө толот заманам, өткөн күндүн өткөнүнө карабай. Жаш сулуу мындан өзүн карагандыр, тең бөлүп кара чачын тарагандыр. Күнөөсүз, чырымталсыз ак жүзүнөн жаштыкты ызалантчу от жангандыр. Көп айлар, далай жылдар алыс калды, күзгүдөн да бир жолу карагандыр. Мурдагы шооласы жок, жаркыны жок, жүрөгү өчкөн оттой жарадардыр. Мына заман октой учуп зыпылдап, калың турмуш арасында кыдырат. Көрчү, досум, биз жашаган күндөрдү, адамдыктын бактысы өсөт гүлдөп бат. Жаштык колдо, кубат да мол, курбулар, жашоодогу кымбат күндөр бизде бар. Астыбызда мол өмүрдүү күндөрдө барго далай ачыла элек кулпулар. Жаратылыш, сенде кандай кубулуш, өз бооруңа кучакталган бул турмуш. Жаз алдында жаңы ачылган гүлдөрдөй, күн да алдыңдан гүлдүү күндөр болот туш. Күн сен нурлуу, ай бактылуу тие бер, жалгыз гана жарашыктуу биздин жер. Жардай ысык биздин күндү көрүшсүн, кайгысы жок эл бар бекен дегендер. Ырас, өмүр кандай кыска, кандай аз, тагдыр ошол өлчөмүнөн көп кылбас. Бирок чиркин аздыгына мейли эле, анын октой тездигине кататпаш. Кечээ гана тиги кырда жок эле, кайдан чыкты боз ат минген 30 жаш? Шайтан көрдүм, долулугун карачы, байкуш жандын момундугун карачы. Өлүм, өмүр аралыгы даңгырап, тазалыгын, сонундугун карачы. Даяр орду, белең жайы бош турбай, анын мелт калт толумдугун карачы. Бүгүн дуулап, кечкимди эч ойлонбой, кечээ жыргап, эртеңкиме кайда кой? Мени алдаган жаштыгыма ишим жок, өлүм мени эркелетип койгондой. Ушунча күн, ушунча жыл арасы жана гана, бая гана болгондой. Токточу өмүр, токточу өмүр, токтой тур. Көзүң шуңкур, өңүң кансыз сары сур. Тил албассың, жоголо бер, кете бер. Сенден күчтүү, сенден өжөр бул учур. 15 жолу улам кайра туулуп, 15 жолу жашарбасам карап тур. Ырас, өмүр кандай кыска, кандай аз, тагдыр ошол өлчөмүнөн көп кылбас. Бирок чиркин аздыгына мейли эле, анын октой тездигине кататпаш. Кечээ гана тиги кырда жок эле, кайдан чыкты боз ат минген 30 жаш? Ким берсе да жакшы берген бактымды, ким койсо да жаман койгон атымды, ушакчыдан не кылам деп сурасам, 5 тыйынга мага сат дейт даңкыңды. Сатам алсын, кайдан билсин баркымы, чайга салып жутаар кезде, заар тилин куйкалачу мен кыргыздын акыны. Кардуу күнү койсо керек атымды, аяз күнү берсе керек бактымды, ич арамдан не кылам деп сурасам, 1 тыйынга мага сат дейт даңкыңды. Сатам алсын, кайдан билсин баркымы, кантка салып жутаар кезде, кара көңүлүн куйкалаучу мен кыргыздын акыны. Эмилбек, Эмилбек, эбелекте жеңилбек, биздин берген суроого жооп берет мындай деп. 46-жыл кетти, 47-жыл кетти. Жарым жылдык белгиңиз кандай экенин билели. Экиң канча? 7. Төртүңчү? 2. Үчүң канча? Үчүмбү? Үчүм таң эсимен чыгып кетти. Айтор 4пү 5пи? Тартибиңчи? Тартибимби? Тартиптен 1 жок. Эмесе бир-бири теректешти. Андыктан андан да 2. Бешиң канча? Бешимби? Тиги жыыны кылып, бешим шок деди. Самолет, самолет, кайда шашып барасың? Чөнтөгүңө сала кет командирдин баласын. Самолет, самолет, кайда шашып барасың? Канатыңа ката кет ударниктин баласын. Самолет, самолет, Кремльге бара кет. Кремльдеги атага бизден салам айта кет. Кара чыйырчык көрсөңөр, урбагыла таш менен. Жыгачтан уя салгыла, ала шалбыр жаз менен. Кара чыйырчык көрсөңөр, атпагыла жаа менен. Тал башына кооздоп, үй салгыла кеткенен. Эгинге зыян келтирген чегиртке менен кармашат. Жазмыштын өжөр колунан адамдын багын талашат. Чоңго айланат акыры турмушта майда кырсыктар. Майданын майда баатыры биздин кара чыйырчыктар. Ак шай көйнөк, күмүш кемер сыяктуу адамдын жаны сатылып турса базарда, дагы жыргап, дагы жашап көрсүн деп өзүм албай берер элем адамга. Жандарына жан кошоюн дегеним, адам деген көп өлгүч тура бичара. Олуя табып Улукман аке дарысы жазгы гүлдөй тепселенип жатса талаада, жүрөк оору, өпкө оорунун сообу үчүн өзүм ичпей ичирер элем адамга. Дары чөптү ичирейин дегеним, адам деген оорукчан тура бечара. Маляр келди, бир чоң үйдү майлады, кабак түйгөн капалыкты айдады. Ушул адам, ушул сырдуу кийимчен бул дүйнөнүн үстүндөгү каймагы. Кетти, кетти, кетти чоң үй капасы, кеткенине кубанды уул атасы. Ушул адам, ушул эски кийимчен бүт дүйнөнүн үстүндөгү тазасы. Мага кымбат ар бир каккан болот мык, ар жагынан жаңы кубат күч чыгып, турмуш көзүн бүт мүчөсүн жасаган, мага кымбат ушул өнөр, ушул шык. Кош жан эркем, кош дейсиң деп таарынба. Мени күтпө, мени эстебе, сагынба. Жаш кездердей ынак сүйүү жок экен 30 жаштын улам аркы жагында. Кош сүйгөнүм, коштошоордо жалынба. Сен жакшы элең, мен сүйө элек чагыңда. Ак сүйүүдөн көңүл калуу көп экен 30 жаштын улам аркы жагында. Таттуусуңар, ачуусуңар сулуулар, алдайсыңар бизди оп-оңой кургурлар. Канча болсо сенин жибек көйнөгүң, дал ошончо жүрөгүңдө сүйүү бар. Сүйгүм келет, жаш жандырып жаш болуп, жашымды алдап жаш кайыңдай мас болуп, жанар тоодой жалын чачкан отуңан чыккым келет, жанып чыккан таш болуп. Сүйгүм келет, миң мертебе жаңылып. Сүйгүм келет сүйгөнүмө жалынып. Өз күчүңдү өз күчүмө багынтып. Сүйгүм келет, кээде өзүңө багынып. Көк асман жерге түшсө жарылып, кыян жүрсө жердин үстү тарылып, ал кыяндан өтөр элем кыйналбай, бир көз караш кубатыңды жамынып. Ар куштун алсам деген талабы бар, Ар аттын чыксам деген кадамы бар. Курдаштар, өзүңдү өзүң сыйлай билгин, ар жандын мактай турган тарабы бар. Эр жигит бирде жанар, бирде азар, деңиздей кээде кемип, кээде ташар. Адамдын адам болор жан жөлөгү, унутпас азган жигит салсаң назар. Кызыктуу баарыңа тең өмүр өтөр, бирок да эстен кетпес жакшы сөздөр. Суу жеткен балбан кучак байтеректей, жигитти сөз семиртер, сөз көгөртөр. Эң калыс, эң адилет улуу заман, энедей баарыңа тең көңүл салган, менсинип эч нерсени жактырбаган, жок эмес арсыз адам, алсыз адам. Жылуу кийин, жолуң кыйын, үшүрсүң. Кышта катуу бороон болуп, кар уруп, суугуңду өз мойнума алайын. Жол карай, токтой турчу, ата журт. Түндөр жаман, кырсык салып кетпесин. Наалат келип ат тизгинин шарт буруп, азабыңды өз мойнума алайын. Из карайын, токтой турчу, ата журт. Жаз да башка, жел тийбесин, абайла. Көпкө турбас мобул турган сур булут. Бүт тартыңды өз мойнума алайын. Сен ооруба, мен ооруйун, ата журт. Жолуң кыйын, үшүрсүң. Кышта катуу боронунду, кар уруп, суугуңду өз мойнума алайын. Жол карайын, токтой турчу, ата журт. Жол карайын, токтой турчу, ата журт. Жазда башка, жел тийбесин, абайла. Көпкө турбас мобул турган сур булут. Бүт тартыңды өз мойнума алайын. Сен ооруба, мен ооруйун, ата журт. Сен ооруба, Бар бололу, түгөнбөйлү курдаштар. Узак, узак, узак болсун бул сапар. Кылым бүтүп, дүйнөдөн жок болсок да, кайра кайтып жолугушчу жолдор бар.